программабызды улантабыз ардактуу телегөрүүчүлөр таң мана программасында бүгүн деги эле мультфильмдер алардын жаралуусу алар жөнүндө кызыктуу фактылар туурасында айтып берип атабыз студиябызга келген коногубуз бар тааныштырып атабыз урматтуу телегөрүүчүлөр жаралган мультфильмди жөн гана көрүп коюп ал эми анын артында кандай түйшүктөр бар канча убакыттар кетет албетте бул аниматор режиссер жана дизайнерлердин колунда экен биздин коногубуз дизайнер аниматор режиссер Жамалидин Саидбурканов азыр сиздер менен жакшы бир маек кылып сурооруңуздарга жооп берет саламатсыңарбы кош келипсиз. Адегенде эле сиз менен сүйлөшүп жатып ушул анимация дизайнер ушул мультфильмдин жаралыштары тууралуу бир аз сүйлөштүк. Анан сүрөт тартып баягы бир белгилүү мультфильмдерди дагы сиз бирсө тартып ошону жасайт экенсиз. Туура. Ошол туурасында айтып берсеңиз, эң алгачкы сиз жасаган мультфильм кандай болгон? Эң алгачкы мультфильм бул Китеп дүйнөсүнө саякат деп аталат. Бул Агахан и ТР Таавастын буйртмасы менен жасаганбыз. Түрк элинин, түрк элинин. Бирок кыргыз тилинде. ТР Таавас деген бул түрк элдеринин тилдеринде берүүчү атайын өздөрүнүн каналы бар. Ошолордун буйртмасы менен жасалганда, ал жасалганда кандай жасалат? Мисалы, биринчи сценарий түзүлөт. Сценарийге карап анан кийин персонаждар даярдалат. Башкы рол, экинчи ролдогу башкы ролдогулар. Андан кийин дополнительный персонаж деп коет, булар анча мынча жанакындай кээ бир жерлеринде эле пайда боло турган персонаждар да. Бул жасаларда биринчи сценарий бардыгы утверждённый болгондон кийин раскадровка түзүлөт. Бул раскадровканы аниматорлорго беребиз. Раскадровка деп анан ушундай сыяктуу сөздөрдү сүйлөп атканыбызда телегөрүүчүлөр эмес биз да канча түшүнбөй кетип атабыз. Ошону бир кара сөз менен барким сүрөттөр мененби мындай түшүндүрүп кетсеңиз. Мен силерге атайын эмен ала келдим бир вариант. Раскадровка деп могу сценарий түзүлгөндөн кийин могундай эмени түзөт да сүрөттөлүшүнчү кандай вот кандай кетиш керек, кандай кыймылдаш керек, аркасында эмне фон болуш керек, э? Бул описаниялар болот, ошого жараша вот сүрөттөр тартылат да, бул тиги аниматор колуна алганда вот ушул боюнча бул канча секунд көрсөтөбүз, экинчи кадрды канча секунд көрсөтөбүз, суукке менен, например, бомбош сүйлөшүп атканда кандай ракурстарды көрсөтөбүз. Ушундай талаптар менен жасап, анан кийин сизге алып келип беришет. Да, мен чогуу түзөсүздөрбү? Мен катышам, баштан аяк катышам. Мен заданияны бергенден кийин булар жасайт, жасагандан кийин көрөм. Көргөндөн кийин монтажга кетет да. Монтажда целый эмес топтолуп бүткөндөн кийин жанакы бир мультиктин сценарийине жараша анимациясы даярдалып бүткөндөн кийин монтажга барат. Монтаждан муну озвучка деп коет, звукка барат, жанагындай актерлор коштойт. Музыкалаштырылат. А монтажга чейин сүрөт тартылат да, э? Ар бир каарман. Албетте. Биринчи даярдалат. Муну разработка деп коебуз да биз. Разработка. Мисалы, бир персонажды даярдаш үчүн бир 15 күн, 1 ай убакыт кетет. Бир персонажга. Муну эмелер жасайт, разработчиктер. Булар ар бир кадрды покадровый жасап чыгышат. Мисалы, сиздин бул жакты карап турса, бул жакты караганга чейин, мисалы, 4-5 кадр кетиши мүмкүн да. Акырын бурулганга чейинчи. Сүйлөгөндө ачуусу келгенде, кубанганда, ыйлаганда, эмоциялар, э? Эмнеден бери, э? Албетте, бардыгына эмоциясы кошулат. Экшн деп коет, бул басканы, секиргени, эмоцияга кубанганы, капаланганы, анан риггинг деп коет, бул чуркаганы, экшн кылып жасалат да, мунун баарынчы технический вопрос болуп калат уже. Тарткан сүрөттөрүңүз ошол каармандарды тарткан сүрөттөрүңүздү ала келипсиз. Бая башында бизге көрсөтүп кеттиңиз эле. Бул мисалы вот чыпалак. Бул ар бир ракурсунан эме кылган да. Бул ар бир планда мисалы капталынан алыш керек болуп калат, бет маңдайынан алыш керек болуп калат. Үчтөн бир маңдайын артынан мисалы сүйлөшүп атканда артынан алыш керек болуп калат. Ушундай бакай калпакты жакшы кийгизиптир. Айта кетүүчү нерсе, Жамалидин мырза биздин New TV каналыбыздагы башкы логотипин жасап берген мырза. Мына бул жазылып турган жер, ушул логотипти мына ушул мырзанын колунан чыккан десек болот. Аны менен катар жаңылыктар кызматындагы башкы шапка деп коебуз, э? Мына ушул шапканы да жасап берген мына ушул мырза. Жана Кыргызстандагы көпчүлүк аниматорлордун мыктысы десек болот экен, анткени алдыңкылары деп көп
түшүнүктөр айтышты. Анан мындай суроо жаралат. Кыргызстанда анимация кандай деңгээлде өнүгүп атат? Дегеле бизде өсүш барбы же анча кыймылдабай жатабызбы? Акыркы 2 жылда токтоп калды десек болот да. Бизде мындай мамлекет тарабынан атайын заказдар болгону жокко эсе. Биздин мамлекет каржылап жасалган мультфильмдер жок да акыркы учурда. Мисалы бизге келген буйрутмалар бүт эле чет өлкөдөн келет же өкмөт уюмдардын заказы менен болот да. Анан акыркы 2-3 жыл болуп калды, менимче 3 жыл болуп калды керек. Минкультуранын заказы болгон. Бул социальный ролик жанагындай мусор таштабай эле тарбиялык негизде да. Кыргызстанды сактайлы, жанагындай вандализмге жол бербейли дегендей буйрутма келген. Ошондой эле буйрутмалар. Да, ошон менен дагы жасаганбыз. Режиссерго бергенбиз эми болсо. Азыр жакшы болот. Деги эле анимация кантип жасалат ошол туурасында роликтен көрөлү. Ооба, теле көрүүчүлөргө бир аз кененирээк маалымат берели, ролик аркылуу кеттик. Мына теле көрүүчүлөр өзүңүздөр көрүп жаткандай, бул мультфильм жасоодогу өзүнүн түйшүгү жана бир эле каарманды жаратканда канчалаган өзгөртүүлөр, ар бир эмоция, мисалы дене мүчөлөрү, көз, мурун, ооз кантип кыймылдайт. Сиздер мисалы ушул каармандарды тандап жаткан учурда аттарын кое аласыздарбы? Албетте, биринчи каармандар тандалат. Анан ошого жараша аларды сүрөтчү тартып берет, кандай болуш керек. Анан биз өзүбүз буйрутмачылар менен кеңешип туруп, жактырылган каарманды тандап алып, анан ошого жараша уже жумушту алып бара баштайбыз да. Мисалы азыркы көрүп атканыңыздар, бул азыр компьютердин жардамы менен болуп калды, мурда колдо тартылчу. Азыр артындагы бул скетч деп коет, ар бир ракурста буну дагы деле сүрөтчү тартып берет, заранее тартып берет. Ошого жараша анан кийин компьютерге мындай түшүрөбүз да, калган жумуштун баары уже компьютерде жасалат. Канча мисалы бир каарманды тартып бүткөнгө чейин, ошол каарманга мисалы ошол эле сиздер каалаган образды бергенге чейин, даяр болгонго чейин канча убакыт талап кылынат? Даяр болгонго чейин мисалы азыр силер көргөн бул видеодо бул бир эле беттин көрүнүшү болду. Бул көзүн жумганы, оозун ачканы, эмоцияларынан даярдык көрүнүп атат да. Ошол жерде кандай десем бир күн убакыт кеткен. Биз аз батты эмеде көрсөттүк. Бир күн убакытта мисалы бир эле түзүлүштөгү эмоцияны бергенге убакыт кетти да. Мисалы башыны бурганга дагы бир күн кетип калышы мүмкүн. Ар кандай ракурска бурганга убакыт талап кылынат. Анан сиз айтып кеттиңиз, биздин өзүбүздөн мисалы Кыргызстандан буйрутмалар мындай жок эсе деп башка жактан келет депчи. Эмнеге кымбат ушунчалык бир мультфильмди жаратышка көп бюджет талап кылынабы? Ооба. Аябай эле кымбат болуп калат. Эми элестетиңиз, бир жака башын бурган жери эле бир күнгө талап кылып атса, анан башка нерсенин баарын тартып ичүү кыйын, э? Бул эми бир бурганда бир секунд деле кетип калышы мүмкүн. Бул эми минута болгондо бул аябай көп убакытты талап кылат. А балким аниматорлордун дизайнерлеринин аздыгынан? Албетте. Азыркы учурда эмелер аз, жанагындай специалисттер аз. Бул тармакта үйрөткөнгө өтө көп убакыт кетет. Бир адамды үйрөткүчөң, мисалы сен баштаган проект бүтүп калышы мүмкүн. Анан кийин жанакындай даяр эмелер аябай эле көп акча сурайт да. Анан акчасы келише албай эме болуп жанакындай көп проекттер токтоп калган ушунун себеби. Ал эми сиз өзүңүз кайсы мультфильмдерди жактырасыз? Баягы аниматор катары көрүп, ушул мультфильмди канча убакыт тарттыолду экен деп баягы артын сиздер көбүрөөк ойлойсуздар болуш керек да. Кайсы мультфильм жагат сизге? Мага көп эле мультфильмдер жагат. Мультфильмдердин түрү көп да. Мисалы үчүн 3 өлчөмдүү, 2 өлчөмдүү деп коет. Өлчөмүн билбей экенсиз. Өлчөм дегенде кандай болуп калат? Мисалы моундай эле сүрөттү көрсөңөр, бул 2 өлчөм да, 2D деп коет. 2 өлчөм. Анан 3D деген бул мисалы азыр Маша Медведь трехмерный, бул объемный, аяка бияка бурса дагы капталдан көрсө болот да. Айырмаланып турат, э? Бул трехмерный деп коет. Трехмерныйды жасаш башында разработкасы кыйыныраак, андан кийин жанакындай азыр технологиянын жардамы менен оңой эле болуп калат да калган этаптары.
Мен жактырган мультфильмдер кайсылар? Мисалы үчүн мага албетте Голливудтун мультфильмдери жагат. Ар бир жаңы чыккан мультфильмди мен өзүм кызыгып көрөм да, кандай жасалды экен, кандай технология колдонулду экен. Ушуларды албетте карайм, анан интернеттен башка жактардан изилдейм да, вот кандай рендер берди, мисалы үчүн просчёт берет да. Кандай, канча убакыт кетти, кандай технология, кандай техникалар колдонулат. Ооба, изилдейм деп калдыңыз, өзүңүздүн устатыңыз тууралуу кимден үйрөндүңүз эле? Кантип ушул кесипке келип калдыңыз эле? Мен өзүм бирөөгө барып үйрөнгөн эмесмин да, мен өзүм үйрөндүм десем болот. Эми башында Медер Болотканов деген байкөбүздөн бул видео дизайн, телевидение жагынын бир аз сабак алгам. Андан кийин калган достор, жанагындай тааныш, ушул тармакта иштеген балдардан эле ар кимден сурап эле ошентип эле үйрөндүк да. Эми интернетте көп нерсе бар азырчы. Мисалы, бир персонажды моделировать этиш үчүн бир китепти окуп чыгыш керек. Ошол китепти окуп, сатып алып, жасап, анан кандай болот, кызыгуу керек да бул жерде. Кызыксаң, бүт нерсеге жетсең болот. Чарчап кетпейсизби? Мисалы, бир эле башты бир күндө бура алсаң атасыз да? Жок, ар бирде. Мисалы, сиздер деле алып баруучулукка кызыгасыздар, туурабы? Мен деле ошол тармактагы, мисалы, ошону моделировать этиш, ар бир кыймылын жасаганга, мисалы, эмоциясын жасаганда, мисалы, өзүм жетпей жаткан нерсеге жеткенде кубанам да, вот мен колумдан келди депчи. Ошентип отуруп, акырындык менен ушул деңгээлге жетип калдык да. Анан биз баягы мультфильм деп темага даярданып жатканда мен кече күнү интернеттен көрүп калдым, ошол эле Маша Медведь деп калдыңыз. Ар бир ошол каарман, ошол Машанын же Медведьтин образын бергенде ар бир кыймыл аракет кылыш үчүн кандайдыр бир момундай бир датчиктерди жабыштырып, анан кыймылдатып, секиртип, бийлетип ушундай кылат экен да. Бизде ошондой технология барбы, жокпу? Бизде жок азырынча. Азырынча жок. Азырынча жок. Бирок аны жасаса болот азыркы программа менен эле. Жанагындай датчиктерди кылып туруп, бут трекинг деп коет да, motion capture деп коет, захват движения. Буну аны үчүн бир актер кадимкидей баягы жана сиз айткандай ойнош керек. Сиз ошол актер ойногонго жараша тиги компьютердин ичинде ошол персонаж ошондой кыймылды аткарат да. Мисалы, оозу, эмоциясы бул трехмерный болгондо, бул жерде жанакы атайын по кадровый жасаган нерсенин кереги жок да. Уже тиги актер эле жасап коет, анан ошону эле дальше мындай реализовать эттирип производствого берет. Түшүнүктүү. Эми жогоруда сиз айткан сөз роликти көрөлү, э? Мына ушул мырзанын колунан жер алган. Кызым, таштандыларды ыргытканың бул туура эмес. Эмнеге? Бул кагазбы? Кагаз. Демек ал бир айдан кийин гана чирейт. А банандын кабыгын чымчыктар чокулап жеп коюшабы? Жок. Ал үчүн 3-4 жума керек. Тамекинин калдыгы чириш үчүн 10-12 жыл керек. Пенопластканы 50 жылда чирейт. Каалайдан жасалган банка 90 жылда чирейт. А бул пластик бөтөлкөлөрү жерде 100 жылдан кийин чирейт. Полиэтилен пакеттери 200 жылда. Ал эми айнек 1000 жылдан ашык жата берет. А таштанды салуучу жер жок болсочу? Демек таштандыны өзүң менен алып алышың керек. Жер таштанды үчүн эмес, биз үчүн. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинен берилген буйрук аркылуу анан ушуну жасаган экенсиздерди. Бул бир эле жолу ушундай келген окшойт, э? Бир эле жолу, акыркы жолу 2-3 жыл болуп калды, ошондо келген, ошол бойдон башка жасалган жок да мындайчы. Канча убакыт кетти? Биз азыр кичинекей эле бир кыска ролик көрдүк, бирок сиз айткандай мен ошол суроону бергим келип атат. Сегенде бир эле башты бир күндө бурабыз дегенде ушул роликке канча убакыт кетти? Ооба, бир жарым ай убакыт кеткен. Бир жарым ай, э? Биринчи сценарий жазганбыз. Ошого жараша сценарийдеги каармандар болот. Каармандарды тандаганбыз, кандай каарман болуш керек, сүрөттөрүшү кандай болуш керек. Анан ошого жараша дальше анимацияга киришкенбиз да. Бир жарым ай убакыт кеткен, булар 4 ролик беришкен. Ар бир темада, мисалы, бирөөсү азыркы эле мусор, дагы бирөөсү жанагындай вандализм, ошого окшогон 4 роликти берген, ошонун негизинде жасаганбыз. Чынында мааниси өтө сонун болуптур, э, түшүндүрмөсү дагы керемет. Ал эми алдыда кандай план коюп атасыз? Балким өз алдыңызча бирөөдөн буйрук албай эле, же мамлекеттен эч нерсе күтпөй эле, өз алдыңызча балким кыргыз кичинекей бөбөктөрүнө же балким ушундай соц роликтер болобу, э? Бир нерсе тартайын деген оюңуз барбы? Азыр мен жакшы айтып кеттиңиз, ошо өзүмө атайын эме даярдап атам, бир проект. Бул өзүмдүкү эле болот. YouTube каналына ушундай
бул дагы деле болсо жаш бөбөктөргө тиешелүү болот. Жанагындай тарбиялык мааниси болгон, мисалы 4 жаштан 12 жашка чейинки ушу аудиторияны тандайбыз. Анан бул жерде сөз жок эле кылайын деп атам, себеби кыргызча кылсаңыз бул Кыргызстан менен эле чектелип калат да. Анан мисалы Том и Джерри же Ну погоди дегенде сөздөрү аз да, сөздөрү жок деле да, кыйкырган эмоция менен эле мындай ар бир тилдеги элдер түшүнө турган боло тургандай кылыш керек болуп атат да. Вот азыр ушунун үстүнөн иштеп атабыз, кудай буюрса болуп калса көп болосуздар деп ойлойм. Сизден үйрөнөм деп сиздин артыңыздан ээрчип сиздей болом, сиздей дизайнер, аниматор болом деген окуучуларыңыз барбы? Балдар бар, азыр көпчүлүгү уже деңгээлдери көтөрүлүп, мисалы акыркы эле бир 15 күн болуп калды, бир баланы көрдүм, ал Россиядан заказ алып иштеп атыптыр. Дагы бир кызыбыз бар болчу, ал дагы ошо Россиядан заказ алып иштеп атыптыр. Булар кыска метраждуу жанагындай мультфильмдерге иштеп атыптыр да. Демек сиз айта аласызбы, киного салыштырмалуу анимация же болбосо мультфильм тартуу оорураак деп? Албетте, бул кино тармагында бир актерду жалдайбыз, ошону кандай кыймылда десеңиз кыймылдайт. А бул жерде бир каармандын үстүнөн иштеш үчүн художниктен баштап аниматор бүт баарын чогуу иштеш керек да. 5-6 адамдын жумушун талап кылат. Анан бир секундту жаратыш үчүн жанагындай бир күн, эки күн убакыт кетип калышы мүмкүн да. Бир секундту. Анан кийин жанагындай кино тармагында мисалы бир секунд эмес 15-20 мүнөттүк дубльдар менен тартып чыгарып койсоңуз болот да. Кино тармагы ушул жагынан оңойроок. Ооба. Сиз менен бир аз болсо дагы мультфильмден кандай жаралуусун, мультфильмге кандай түйшүк керек, ошол кандай чыдамдуулук керек, ошол жөнүндө да бир аз болсо да билгенге аракет кылдык. Сизге чоң рахмат айталы, терең ырашык билдиребиз. Рахмат. Атайын таң эрте биздин студиябызга келип, кичинекей бир маалыматтар менен бөлүшкөнүңүзгө. Рахмат. Ыраазычылык. Ал эми биз болсо таң маанай программасын улантабыз.